Бүгүнкү күндө социалдык тармак аркылуу кол жетпеген жайга жетип, тааныбаган адам менен таанышып, жада калса жолукканга чейин барабыз. Бул жакшы көрүнүш деңизчи, бирок социалдык тармактар аркылуу жолугуп, анан жолуккан адамдын курмандыгына айлангандар арабызда жок эмес. Алардын арасында Бишкек шаарынын 35 жаштагы тургуну Наталья Романова да бар. Наталья көпчүлүк адамдар сыяктуу эле интернет аркылуу Станислав Иванов аттуу 1981 жылкы жигит менен таанышат. Ара чөйрөдө жолугуп да жүрүшчү, бирок акыркы жолугушуу каргашага айланып, эки адамдын номерин алып кетет деп эч ким ойлобосо керек. Эки адамдын өмүрүн дегени маркум Натальянын 6 жашар кызы Милана да энеси менен кошо көз жумду. Үстүбүздө жылдын 25 январ күнү түнкү саат 1:00 Свердлов ички иштер башкармалыгынан Салиев көчөсүндө өрт чыгып атат деген маалымат келген. Ошол өрт чыгып аткан жерлерге Свердлов ички иштер башкармалыгынын опер тобу чыккан. Ошол жердеги өтүргүчтүн кызматкери менен Свердлов ички иштер башкармалыгынын кызматкери экөө ошол квартирага киргенде ушунчалык бир газдын өтө катуу чыгып аткандыгы сезилген дагы ушул жердеги Свердлов ички иштер башкармалыгынын кызматкери тарабынан газ плитаны өчүрүлүп, анан жана газ келе жаткан түтүкчөнү прикрывать этип койгондо бир жашы 30-35 жаштагы жаш аялдын өлүгү табылган, анын жанындагы дагы где-то 5-6 жаштагы жаш кыздын өлүгү табылган. Бул ишке шектүү деп Ысык Ата районуна жайгашкан караштуу станция айылында жашаган Иванов Станислав Владимировичти алып келип, бүгүнкү күндө тергөө иштери амалдары жүрүп жатат. Жүрөк түнүшүн алган мындай окуяга шектелип кармалган Станислав Иванов социалдык тармак аркылуу таанышкан досу Наталья менен урушуп жүргөн. Ошол күнү сагынгандан улам ага чалып Натальянын үйүндө жолугууну көздөшөт. Ошентип үйүнө келип, сөздөн сөз чыгып олтуруп, Станислав маркум Наталья менен жылуу мамиледе болуусун каалагандыгын айтат. Бирок Натальянын сунушун четке кагып, менин сага эмне керегим бар деген сыяктуу сөздөрдөн улам уруш чыгып, бул кылмышка баргандыгын айтат. С кухни стали выходить. Ашканадан чыгып келе жатып, меники болосуң деп коркутуп коюу максатында колума бычак алгам. Ал жанымда болчу. Бир маалда чалынып кетип, бычак анын мойнун тилип кетти. Жараат жеңил эле болчу. Анан төркү бөлмөгө барып сүйлөшөлү деп чечтик. Ал болсо мен сендикмин. Болгону бычакты жерге ташта деп айтты. Мен бычакты жерге таштап, жанына барып жараатын көрөйүн десем, ал жерде жаткан бычакты алууга жулунду. Эмне болуп кетет деген ойдо мен андан биринчи бычакка жетип, бир нече жолу сайып жибердим. Ошол учурда кызы чуркап келди. Андан мурун апасы жуунуп жат дегендиктен кийими жок болчу. Астынан тосуп чыгып ыйлаба, апаң азыр келет деп сооротуп жаттым. Бирок эч токтобой койду. Ошентип оозун колум менен жаап бир нече убак турдум. Анан өлүп калыптыр. Изимди жашырыш үчүн газды ачып кире бериште турган баракты күйгүзүп таштап кетип калгам. Белгилей кетсек, маркум Романова Бишкек шаарындагы номер 19 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда эмгектенчү, ар дайым жадырап жайнап, бизге шайырлыгы менен дем күч берип турчу деп эскеришет кесиптештери. Жакшы жактары көп болчу да. Айтып атпайм, ошо башка кыздар бар. Алардын анча мынча балдар менен таанышып калгандарым болсо, бул тогочу эмес да. Какой-то придурок деп ушинтип койчу да. Бул эми жана кишини алдабаган, ушундай бир өзү да ишенич мындай эметкен киши, внутренность таза киши тигини ушундай кылыкка алып келет деп бул ойлободу да. Ойлободу да. Эми как келет анан сүйлөшүп отуруп кичинеден эметип кетет деген ойдо тигини үйүнө киргизип алды да булчу. Төртүнчү күнү ал мени күттү. Почему то мени күттү да, мен таң калам. Мен приемим бүттү, тигини кылып келдим, муну кылып келдим. Бир тяжелый больного барып капельница салыш керек эле. Адресин бер, Наташа, иди ты. Капай десем, жок, ушу мени күтүп тур да, пойдем Карла Марксага чейин вместе пойдем депчи. Жүр деп, экөөбүз Карла Марксага чейин аны муну сүйлөшүп бардык, анан давай до завтра деп экөөбүз ошол жерден коштошуп ал кетти. Жантошова деген көчө могу жерде эле да. 10 сом төлөп маршрутка менен барайын десем, как-то мне 10 сомов жалко деди эле, мен айттым ай, немножко похудеешь, иди пешком деп ушинтип койдум. Ладно деп ал эле кетти дардаландап эле. Анан бир күн мурда ал больнойго скорый келип 2 саат капельница кылып таап алган эмес экен веналарына. Экөөбүз 2:00 ажырашып, 3:00 мен үйгө жетип туруп эле Наташага чалдым. Наташа, как ты там венасын таптыңбы десем, ты же меня знаешь, я за 2 минуты нашла. Мать, отдыхай деп койду. Үйүңө барып алып да больнойлорун кесиптебей, отдыхай а, капай, все нормально. Давай до завтра деди. Хорошо дедим, болду. Ошондон эле Наташабыз эметип калбады.
Эки адамдын өмүрүн кыйып, канчалаган адамдын көз жашын төгүүгө түрткү болгон адамга учурда Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза кодексинин 97-беренеси адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат.